Милдеттүү медициналык камсыздандыруу Кыргыз Республикасынын ар бир жаран үчүн жеткиликтүү болгон мамлекеттик система. Анын негизги максаты жарандарга сапаттуу жана жеткиликтүү медициналык кызмат көрсөтүү болуп саналат. Мына ушул система кимдерге тиешелүү, анын шарттары кандай жана кантип пайдалануу керек? Бүгүнкү репортажда биз ушул суроолорго жооп издейбиз. Толгонай Ысманова ар дайым ден соолугуна байланыштуу анализ тапшырып, дары ичип, дарыгерге көрүнүп турат. Бейтап буга чейинки дарылануусуна каражатты көп сарптап, чөнтөгү оор болгон дейт. Анткени ал өзүнүн ден соолугун камсыздандырбаганын айтат. Ушул жерден кардиология бөлүмүндөн ар 6 айда бир лечение алууга жатам. Мындан мурда мен 840 сомдон төлөп жатчу элем. Азыр камсыздандырылып 168 сом төлөп жатам. Биз үчүн бул өтө көп сумма болгон. Ооруп жаткандар үчүн, бейтаптар үчүн. Азыр ар 6 айда бир лечение алып жатканда оор түшүп калат экен. Азыр кыйла жеңилдик болуп калды. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу бул жөн гана төлөм эмес, бул сиздин ден соолугуңузга болгон инвестиция десек болот. Эгерде системага кошулсаңыз, ооруканадагы чыгымдын көбүн мамлекет өзүнө алат. Бизде келип дарыланган бейтаптар өкмөт тарабынан бекитилген төлөмдүн негизинде төлөшөт. Алар медициналык камсыздандыруудан өтпөгөндөр 4200 сом, ал эми майыптуулугу барлар, биринчи, экинчи группадагылар бесплатный жатышат, ал эми үчүнчү группадагылар 420 сом төлөшөт. Ошондой эле пенсионерлерге дагы бизде эмебиз бар, льготабыз бар. 70 жашка чейинкилер 165 сом төлөйт, ал эми 70 жаштан жогоркулар төлөбөйт, бесплатный жатышат. Жогоруда айтылган ошо пенсионерлер бейтаптар автоматтык түрдө медициналык камсыздандыруудан өткөндөр болот. Ал эми майыптуулугу жок жарандар медициналык камсыздандыруудан өткөн болсо, жылына 1600 сом төлөп өтүшөт экен. Ошолор 420 сом төлөп бизде жатышат. Ал эми өтпөй калса 4200 сом төлөйт. Ошон үчүн бүгүнкү күндө биздин отделенияга ошол медициналык камсыздандыруудан өтүп келип жаткан бейтаптар көбөйүүдө. Ошо медициналык камсыздандыруудан өтсөңүздөр, өтүп келсеңиздер жеңилдик болот. Медициналык камсыздандыруу бейтаптарга толук акысыз кызмат көрсөтпөйт, бирок дарылануунун негизги бөлүгүнө кеткен чыгымдын бир бөлүгүн мамлекет өзүнө алат. Бул өзгөчө өнөкөт оорулары бар адамдар үчүн чоң жеңилдик. Пенсионерлер, студенттер, мамлекеттик кызматкерлер камсыздандыруу системасына автоматтык түрдө кошулат. Ал эми ишкер, жеке иштеген адамдар өз алдынча кам көрүшү керек. Баткен облусу боюнча биздин маалымат боюнча 566 миң калк жашаса, ошонун 400 миңден ашууну бүгүнкү күндө камсыздандырылган. Алар ушул мамлекет тарабынан камсыздандырылган жарандар түзүп 72%дан жогорураак, 72-73% ушул мамлекет камсыздандырган жарандар. Мисалы кимдер? Мисалы булар пенсионерлер, мектепте окуган окуучулар 16 жаш. Эгер 18 жашка чейин ошо мектепте окуса, бүгүнкү күндө көпчүлүгү эле ошо 18 жашка чейин мектепте окуп атпайбы? Ошолор камсыздандырылган. Анан күч структурасында иштеген жарандар, социалдык жөлөк болуп алган жарандар, анан ошо мамлекеттик кызматта иштеген жарандар да камсыздандырылган болот. Себеби ал иштеген жарандар үчүн мамлекет 2% милдеттүү медициналык камсыздандырууга төлөп турат да. Андан сырткары ошол жумушсуздугу боюнча каттоодо турган жарандар дагы бүгүнкү күндө камсыздандырылган. Ошол жалпы катмар 72,05%ды түзөт. Ал эми калган 150 миң тегереги жарандар бүгүнкү күндө камсыздандырылган эмес. Ал жарандарга ошол 18 жаштан жогорку иштебеген, же болбосо өз алдынча ишмердүүлүк кылган жарандар, бүгүнкү күндө устачылык кылгандар бар, такси айдоочулук кылгандар бар, же болбосо миграцияда иштеген жарандарыбыз бар. Андан сырткары ушул цехтерде, кийим тигүүчү цехтерде иштегендер бар. Кыскасы, өз алдынча ишмердүүлүк кылып, бирок ошол милдеттүү медициналык камсыздандырууга төлөмү жок жарандардын бардыгы
мүмкүн ошо камсыздандырылбаган жарандар болуп эсептелинет да. Жарандарда милдеттүү медициналык камсыздандырууну эмне үчүн алышыбыз керек? Ал кайсы учурда кандай жардам берет деген суроо пайда болушу мүмкүн. Бул суроого адистер төмөнкүдөй жооп берет. Медициналык камсыздандыруу негизи бул камсыздандырылбаган жарандар үчүн өтө эле пайдалуу. Атап айтсак, камсыздандыруудан өткөн жаран мамлекеттик кепилдиктер программасы бар. Ошо мамлекеттик кепилдиктер программасын алганда амбулатордук деңгээлде дарылана турган болсо, үй бүлөлүк дарыгерге катталыш керек. Ошол катталган үй бүлөлүк дарыгердин жолдомосу менен кайрылса жеңилдетилген түрдө кошумча пакет деген программабыз бар. Ошол программаны алганда биз менен келишим түзгөн дарыканаларга барып 500дөн ашык дарынын тизмеги бар. Ошол тизмедеги дарылар эгер пациентке ылайыктуу болсо, ошол дарыларды 50%дан 100%га чейин жеңилдетилген, арзандатылган баада алса болот. Андан сырткары лабораториялык изилдөөлөр боюнча 54 лабораториялык изилдөө акысыз камсыздандырылган жарандар үчүн. Анын ичинде 12 лабораториялык изилдөө бул базовый пакет деп коет. Ошол ал бардык Кыргыз Республикасынын жарандарына тиешелүү. Андан сырткары 42 изилдөө лабораториялык, бул УЗИ, флюора, рентгенден баштап бардык ушул анализдер 100% акысыз жүргүзүлөт да. Андан сырткары дагы ийне саюу, стоматологический кызматтар же болбосо физиотерапиялык, реабилитациялык кызматтар дагы ошол камсыздандырылган жарандар үчүн 50% арзан. Пациент эгер стационардык деңгээлде дарыланууга муктаж боло турган болсо, анда биздин медициналык камсыздандыруу полиси менен кошумча төлөмдүн 10%-ын эле төлөйт да. Башкача айтканда, терапиялык профиль боюнча дарылана турган болсо 8400 сом төлөй турган болсо, камсыздандыруу полиси бар жаран болгону 840 сом төлөйт. Ал эми хирургиялык профилдеги дарылана турган болсо 9170 сомдун ордуна болгону 545 сом төлөйт. Биздин Баткен облусунун статусу бар да, 86-токтом. Ал токтомго ылайык Баткен облусундагы медициналык ошо айрыкча стационардык деңгээлде дарылануу 50%га жеңилдетилген. Ошол 8400 Кыргызстан боюнча боло турган болсо, биздин Баткен облусунда 4200. Камсыздандырылбагандар 4200 төлөйт, камсыздандырылгандар ошонун 10 эле процент. Башкача айтканда 420 сом. Саламатсыздар. Келиңиз. Полис алган келдим. Элеман Асылбек уулу акыркы убактарда ден соолугун текшерүү зарылдыгы көбөйгөнүн айтат. Ал үчүн ооруканага жатып операция болуу керек. Бирок анын төлөмү кымбат болгондуктан дарыгерлер камсыздандыруу полисин алууну сунуштаган. Андыктан атайын адистердин жардамы менен ден соолугун камсыздандырууга келген. Мен ушул Баткен шаарынын тургуну катары ооруканага жатып дарыланайын дедим эле. Бирок тилекке каршы мен дарыланганга азыр бүгүнкү күндө милдеттүү камсыздандыруудан өткөн эмесмин. Менде полисим жок, ошондуктан эгер полисим жок болсо, камсыздандыруудан өтпөгөн болсом, бүгүнкү күндө эгер дарылана турган болсом же операция боло турган болсом 8400 акча төлөшүм керек экен. Анан мен ошону мүмкүнчүлүгүмө жараша алынча акчам жоктугуна байланыштуу бүгүнкү күндө азыр өзүңүздөргө белгилүү болгондой милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондуна келип, өзүмдү камсыздандырып, полис алдым. Ушул полистин жардамы менен барып, эми коркпостон ооруканага барып дарылансам болот экен, жатсам болот экен. Анан бунун дагы бир артыкчылыктуу жери, буга чейин жөнөкөй жарандарыбыз эгер камсыздандыруудан өткөн эмес, полиси жок болгон болсо 8400 төлөп жүргөн. Азыр мен эми өзүңүздөр көрдүңүздөр, камсыздандыруудан өтүп, полис алдым. Ошол полистин жардамы менен 10 эсе арзандатуу менен бүгүнкү күндө азыр барып көрүнсөм 840 сом эле болгон акча төлөп калат экенмин. Операция болобойт, мейли дарыланайын, кайсыл оору болбосун, кайсыл жерде дарыланбайын, кайсыл аптекага барбайын, ошол полистин жардамы менен
арзандатуу менен алсак болот экен. Ошондуктан жалпы биздин тургундарыбызга, жалпы Кыргызстандын жарандарына айтып кетерим, биринчи байлык, ден соолук демекчи, ден соолугуңуздарга жакшы кам көрүңүздөр, өзүңүздөрдү камсыздандыруудан өткөрүп, ушундай камсыздандыруу полисин алып, коркпостон ушул ооруканага барып, полистин жардамы менен артыкчылыктарды пайдалансаңыздар болот. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу толук бекер дарылоо эмес, бирок чыгымдарды жеңилдетет. Өзгөчө кош бойлуу аялдар үчүн бул чоң жардам. Бул учурда аялга туруктуу медициналык кароо, текшерүү жана лабораториялык анализдер керек. Бирок бардык эле кыз-келиндер акысыз кызмат ала бербейт. Эгер сиз камсыздандырылбаган болсоңуз, чыгым көп болушу мүмкүн дейт дарыгерлер. Негизи кош бойлуу аялдар эгерде Кыргызстандын жараны болсо, булар автоматически эле сразу страховой полиске биз өткөрөбүз. Эгерде аял эч жерде иштебеген болсо, эгерде аял үйүндө эле отурган аял болсо, анын камсыздандыруу застрахованиясы, страховой полиси жок болсо, автоматически булар бесплатный эле полиске өтөт, автоматически өтөт. Буларга ошол дары-дармектер төрөгөнгө чейин полный дарылары 50%ке арзандатылып, полис менен алат баары. Даже эми кандары, фоликслата, юдамарин эмес, бул кош бойлук мезгилде кээде ооруп калат. Башка антибиотиктер болот. Ошолорду дагы 50% арзандатуулар болот. Анан төрөт учурунда, конечно, төрөгөндө бардыгы төрөп жаткан мезгилде да бесплатный бекер болот төрөөсү. Эгерде бизде эми Өзбекстандан башка жактан дагы келин алышат, алар биздин Кыргызстандын жараны болбойт. Бирок эгерде аларга полис албаса, алар ар бир келген приему дагы платный болуп калат, врачка келгенде төрөгөнү чейин анализдери дагы платный болуп калат, УЗИлери дагы бар жогу платный болуп калат да. Еще плюс олор төрөгөнү барганда дагы эгерде осложнениясы жок болсо, баягы кабылдоосу жок болсо, эми мисалы да 2 күн 3 күн жатса, алардын төлөмү аябай көп болот. Эгерде полис алып койсо, ошо Кыргызстандын жаранында эле ошо анализдер бекер болот, приемдору бекер болот, бекер рецептке дары жазып беребиз. Ушундай жеңилдетүүлөрү бар. Полистин мага болуп аткан жардамы бул дары-дармектерди 50%, 60%га чейин арзандатуу менен алып жатам, обычный ценасынан. Андан тышкары анализдерим бекер болуп жатат. И консультацияларымды бекер кылып жатышат. Жоңуз, сиз дагы анализ тапшырганы келдиңизби? Ооба. Саламатсызбы? Дарыгердин жолдомо кагазын көрсөтсөңүз. Сиз анализ тапшыруу үчүн өтөрсөңүз болот. Сиз кассага барып төлөп келишиңиз керек болот. Эмне үчүн бул кызды акысыз тейлеп жатасыз? Эмнеге мен акча төлөшүм керек? Бул кыздын милдеттүү медициналык камсыздандыруу кагазы бар. Мындай жарандарга анализдерди тапшыруу акысыз. Мындан сырткары милдеттүү медициналык камсыздандыруу системасынын алкагында жарандарга медициналык лабораторияларда да кызмат көрсөтүлөт. Бул өзгөчө анализ тапшыруу зарыл болгон учурларда чоң жеңилдик. Эгер жаран камсыздандырылган болсо жана дарыгердин багыты бар болсо, айрым лабораториялык изилдөөлөр акысыз же жеңилдетилген шартта жүргүзүлөт. Эгер жарандар милдеттүү медициналык камсыздандырууну алган болсо, ал текшерилген учурда кандай кызматтарды акысыз ала алышат? Бул 1 жылга жарактуу болуп эсептелинет жана жыл бою бизге келип анализ тапшырган учурда кандын жалпы анализи, зааранын жалпы анализи, заңдагы мите курттарды аныктоо анализи жана боордун анализи, боордун тестиги, бөйрөктүн тести, ревма тест. Жогоруда айтылган медициналык кызматты же болбосо камсыздандыруу полисин алуу жолдору да бүгүнкү күндө жарандар үчүн ыңгайлуу шартта каралган. Полисти алуу үчүн атайын онлайн тиркемелер аркылуу да жүргүзүлөт. Ал эми төлөмү боюнча Кыргызстандын жарандарына жана чет элдик жарандар үчүн өзүнчө мөөнөтүнө жараша төлөнөт. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын жарандары үчүн ММК полисинин наркы 1840 сом. Бул 1 жылдык мөөнөткө алган күндөн баштап 5 күндөн кийин күчүнө кирет. Чет элдик жарандарга 6 айлык 1 жылдык мөөнөт менен бөлүнөт. 6 айлыктын баасы 5955 сом, 1 жылдык полистин баасы 11910 сом. Булар дагы алгандан кийин 5 күндөн кийин күчүнө кирет. Биздин ММК полисин кантип алуу жолдору бул оңой, санариптештирүү
ишке ашырганбыз. Бүгүнкү күндө М-банк аркылуу, терминалдар аркылуу P24, Оңой, Айылбанктан, Меокомдун терминалдарынан алса болот. Алуу жолдору, тартиптери бардык биздин өзүбүздүн Facebook баракчалардан, телевидение аркылуу көрсөтүлүп, бүгүнкү күндө берилип атат. Илдеттүү медициналык камсыздандыруу полисин кантип алса болот? М-банк, Мегапей жана башка уюлдук тиркемелери аркылуу алсаңыз болот. Кызматтар бөлүмүнө кириңиз. Мамлекеттик кызматтарды басып, полис ОМС-ти тандаңыз. Бул учурда тиркеме камсыздандыруудан өткөнүңүздү текшерет. Жок болсо, аймакты тандаңыз. Төлөм жүргүзүү бөлүгүнө өтүп, төлөө баскычы аркылуу каражат которуңуз. МНК полиси төлөм жүргүзүлгөндөн кийин 5 календардык күндөн кийин күчүнө кирет. Полистин статусун Фондс Чекит Кейджи сайтынан, уюлдук тиркемеден же ММК фондунун күнү түнү иштеген 113 сурап билүү телефону аркылуу тактасаңыз болот. Ошондой эле туугандарыңыздын, досторуңуздун жеке идентификациялык номери аркылуу полисине төлөм жүргүзө аласыз. Канча сом болду? 205 сом фондс төлөп атат, 1 сом сиз төлөйсүз. 1 сом? 1 сом эле төлөйсүз, ооба. Ошондой эле полисти алган жарандар үчүн дарыканада да белгилүү бир дары-дармектерге жеңилдетилген негизде кызмат көрсөтүлөт. Башкача айтканда, мамлекет дарылар үчүн чыгымдын бир бөлүгүн өз мойнуна алат. Ал эми бейтап калган суммасын гана төлөйт. Облус боюнча 20 дарыкана менен биз келишим түзгөнбүз. Ал 20 дарыкананын ар бир айылдарда, ар бир кварталдарда өздөрүнүн баягы пункттары бар. Ошол пункттарда дагы фармацевттер барган пациентке ушул камсыздандыруунун алкагында сиз мынанча сом жеңилдик алдыңыз деп элге түшүндүрөт. Эми бул нерсе элге азыр эми жайылып атат. Пайдалангандар чындыгында ушул ыраазы болуп, мамлекеттик медициналык камсыздандыруу жөнүндө мындай чоң бир саясат, чоң бир жумуш жасалып атканын сезип, рахматын айтып аткандар көп. Биз ал дарыканалар менен келишим түзгөндө ал талапты коебуз. Маалымдамаларды ийилдирип, көпчүлүгү ОМС деп жазып коюп атпайбы? Анан 50% деп. Ал эми ушул программанын алкагында деп мындай элдер түшүнгөндөр билет. Анан кээ бирлери үчүн бул баягы түшүнбөгөн эле бир суроойдон калып атат да. Же болбосо 5% пенсионерлерге арзандатуу деп коет. Ал 5% биздин программага кирбейт. Биздики ошол камсыздандырылган жарандар үчүн 50%дан 100%га чейин арзандатуу бар да. Бирок биздин ошол тизмеге кирген дарылар. Ошол 500 дары биздин тизмеде болуш керек да. Бул элге көп мындай пайда келтире турган, элдин дарыланууга өтө керектүү дарылар тизмеге. Анан биз ал дарыканалардан сөзсүз түрдө талап кылабыз. Анан сырткары биздин кызматкерлер жылына квартал сайын ошол дарыканаларды кыдырып, мониторинг жасап, ошол тизме боюнча дарыканада ошол тизмедеги дарыларда болуш керек да. Себеби дарыгер жазып бергенден кийин дарыканада ал дары жок болуп калса, ал дагы баягы биздин ишмердүүлүккө мындай зыянын келтирет да. Ошон үчүн сөзсүз түрдө ошол тизмедеги дарылар толук кандуу болушун биз талап кылып, анын мониторинг жасап турабыз. Кошумча пакет боюнча дарылардын тизмеси дарыканаларда, ошо биз менен иштеген дарыканаларда илинип турушун. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу жарандардын негизги медициналык кызматтарга жеткиликтүүлүгүн камсыз кылган мамлекеттик система. Бирок бул система өзүнөн өзү иштей бербейт. Эгер жарандар полис тууралуу толук маалыматы жок болсо, алар сунушталган жеңилдиктерди жана акысыз кызматтарды колдонбой калышат. Мына ошондуктан түшүндүрүү иштери да маанилүү. Бул багытта Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун Баткен аймактык башкармалыгында бир катар иш-аракеттерди жүргүзгөн. Анын ичинде атайын жолугушуулар, социалдык тармактарда маалымат берүү сыяктуу аракеттер аткарылган. Эң негизгиси түшүндүрүү иштери сөз жүзүндө эмес, иш жүзүндө жүргүзүлгөн. Жыйынтыгында жарандарга реалдуу жардам берүү менен полиске катталгандардын саны өстү жана жарандарда түшүнүк жогорулап, бекер кызматтарды колдонгондор көбөйдү. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу жөнүндө мыйзам күчүнө киргенден кийин Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун төрагасы Муканов Азамат Кеңешовдун тапшырмасына ылайык биз тынымсыз элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Атап айтсак, былтыркы жылдын 8 айында Баткен облусу боюнча 3436 жаран
медициналык камсыздандыруудан өткөн болсо, быйыл 2025 жылдын 8 айында 7017 адам милдеттүү медициналык камсыздандыруудан өттү. Башкача айтканда, былтыркы жылга салыштырмалуу 2 эсе көп жарандар камсыздандыруудан өттү. Ден соолук эң башкы байлык. Ага кам көрүү ар бир жарандын жеке жоопкерчилиги. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу ушул жоопкерчиликти ишке ашыруунун эң натыйжалуу жолу. Камсыздандырылуу менен сиз ооруп калганда эмес, оорубай жашоого бир кадам жакындайсыз. Андыктан бүгүндөн баштап ден соолугуңузду коргоп, келечектеги бакубат жашоого кадам таштаңыз. Сиздин саламаттыгыңыз өзүңүздүн колуңузда.